Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. 7-класстар үчүн Кыргызстандын тарыхы сабагын баштайбыз. Сиздер менен мен Сталбекова Элиза Сталбековна. Сабагыбызды кыргыз эл акыны Шайлообек Түшеевтин 4 сап ыры менен баштасак. Тарых менен тамырды кессең болот, тарых менен ташты да эссең болот. Тарыхсыз калк таптакыр, тамырсыз калк, тарыхсыз калк жер менен жексен болот демекчи. Бүгүнкү сабактабалдарыбыз 17-18 кылымдагы Сибирь кыргыздарын тарыхы, ошондой эле ушул мезгилдеги кыргыздардын чарбасы, социалдык катмарлар жана уурулар тууралуу сабагыбыз болмокчу. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыздын темасы Сибирь кыргыздары 17-18 кылымда, кыргыздардын 17-18 кылымдагы чарбасынын негизги тармактары, патриархалдык уурулук мамилелердин калдыктары. Бүгүнкү сабакта Сибирь кыргыздарынын 17-18 кылымдагы саясий тарыхы менен таанышасыңар. Кыргыздардын 17-18 кылымдагы чарбасынын негизги тармактарын аныктайсыңар. Кыргыздардын 17-18 кылымдагы коомдук түзүлүшүнүн өзгөчөлүктөрүн анализдейсиңер. Алгач Сибирь кыргыздарынын 17-18 кылымдагы саясий тарыхы тууралуу айта кетсек. Бул мезгилде түштүк сибирдик кыргыздардын жана башка түрк элдерин тышкы баскынчыларга каршы көз карандысыздык үчүн күрөшүнүн доору болду. Аларды түндүгүнөн орустар, түштүк чыгышынан монголдук алтын хандар, түштүк батышынан жуңгар хандыгы баскынчыл жортулдарды жүргүзүшүп, салыктарды салууга аракеттенишкен. Түштүк сибирдеги кыргыз улустарындагы кыргыз тектүүлөр өздөрү жайгашкан аймактар Алтыр, Алтысар, Ысар, Тууба болуп төрткө бөлүнгөн. Алтыр улусу, алтыр сөзү сибирлик кыргыздарда алдыңкы бийиктеги маанилерин берген. Белтир, Ыргыт, Сагай, Саян, Табан, Чыстар аймактарынан турат. Алтысар улусу Ачы, Кызыл, Тумат, Шүй жана башка аймактар кирет. Бул улус Юз дарыясынын жана Теңиркөл көлүнүн аймагын камтыган. Энесайдын төмөнкү агымын ээлеген бул улустан Эренак сыяктуу саясий жактан кубаттуу бектер чыккандыктан Алтысар улусун орус адабиятында чоң кыргыздар деп аташкан. Ысар улусу ичкилик улус болгон. Себеби анын айланасында башка кыргыз улустарынын жерлер жайгашкан. Ал азыркы Хакасиянын ортосундагы Абакан дарыясынын өрөөнү менен Карасын тоосунун ортосундагы аймакты ээлеген. Тууба улусу бул улустун борбордук аймагы Энесайдын оң өйүзү жана Тууба дарыясынын өрөөнү болгон. Алахам, Алыт, Байкот, Бохты, Бугуз жана башка аймактардан турат. 1609, 1614, 1624 жылдарда Сибирь кыргыздары орусиялык, сибирдик бийликтердин күчтөрүнө кол салышкан. 1633 жылы жуңгардык Харахула коңтайшы сибирдик кыргыздарга өз бийлигин орнотууга жетишкен. Калмактардын колдоосуна таянып 1633, 1636 жылдары кыргыздар орусиялык колониячыл таяныч пункттарына тез-тез чабуул жасап турушкан. 17-чи кылымдын 30-чу жылдарынын акырында Көчөбай деген кыргыз бегинин ханышасы Абакай кыргыздардын орустар менен монголдорго каршы жуңгарчыл тышкы саясий багытын улантууга таасирин тийгизген. 1641 жылы кыргыздар Яков Тухачевскийдин аскердик кошунуна каршы күрөшүп жеңилип калышкан. Чулум суусунун боюнда орустар Ачинск острого деген аскердик таяныч кыштагын куруп, ортоңку Энесай алардын колуна өткөн. Ошентип кыргыздардын сибирдеги улустары түндүктөгү орустарга да, монголдук алтын хандарга да алык салык төлөөнү улантышкан. 1663 жылы монголдук Ложан деген алтын хандын бир жылга жакын созулган баскынчыл жортулуу Сибирь кыргыздарынын улустарына кезектеги оор жоготууну, ачарчылыкты алып келген. 1666 жылы кайрадан миң өзөн өрөөнүн ээлеп алган Ложан хандын колуна өттүшүп, Сибирь кыргыздарынын улустарынын негизги бөлүгү кайрадан Жуңгар хандыгына карап калган. Дал ушул маалда сибирдик кыргыздардын Алтысар улусун Эренак ишей улу аттуу бек бийлеген. Ал бир нече ирет Жуңгарияда болгон. Сабаттуу болчу, монгол жазуусунда окуп жана жаза билген. Эренак даңазалуу сибирдик кыргыз беги. Ишейдин 3-чү улу Номчу бектин небереси эле. Туулган жылы жөнүндө так маалымат жок. 1667 жылы май жана сентябрь айларында Эренак жуңгардык аскерлер менен бирдикте Красноярск острогуна 2 рет чабуул жасаган.
Арине мурдагы ысар улусунун түндүгүндөгү кыштымдарды эрен ак кайра өзүнө кайтара алган эмес. Ал бул максатына 1673 жылы орустарга каршы жоортулунда да жете албады. Казак орустардын улам жаңы таяныш жана коргоно бекеттерин курууларына каршы 1679-1682 жылы эрен ак бир нече жоортулдарды уюштурган. 1683 жылы ал өз жеринде эч бир остров курдуртпай турганын жана бул аракет согушту гана чыгарарын орус бийликтерине билдирген. Ал орус мамлекети менен Алтан хандарга каршы ийгиликтүү саясат жүргүзүү үчүн үчүнчү күч Жуңгар хандыгы менен дипломатиялык жакшы ымала түзүп, жуңгарлардын ишенимдүү тарапкери болгон. 1687 жылы Жуңгар ханы Эренактан Ойрот ханына баш ийгиси келбеген монголдорго каршы урушка катышуусун талап кылганда, ал өзүнүн 600 жоокери менен Жуңгардын ээлигин көздөй жөнөгөн. 1687 жылы сентябрда Тоолу Алтайда Алтын Көл көлүнө куйган Чулушман өзөнүнүн башатындагы жерде монголдук аскерлерге каршы салгылашууда кыргыздар менен жуңгарлар ири жеңилишке дуушар болгон. 300 кыргыз жоокери набыт кеткен. 4 күндүк салгылашуу маалында Эренак өзү Шап деген уулу менен бирге курман болгон. Эренактын уулдары Корчун менен Чөгүн атасынын жуңгарчыл саясатын улантышкан. Кыргыз улусундагы саясий ынтымак кескин ыдырап, башка айрым сибирдик кыргыз бектери орусячыл багытты тутууга аргасыз болушкан. 1703 жылы жуңгардык Цеван раптан коңтайшы 3000 түтүн кыргызды Жуңгарияга күч менен айдатып кеткен. Эки оттун ортосунда калган сибирдик кыргыздар 1707 жылы орус аскерлеринин эки жолку жоортулунан кийин жеңилип, аларга кыштымдардын бир катар жерлерин берүүгө аргасыз болушкан. Энесай өрөнүнүн жана ага жамаатташ аймактардын орто кылымдардын соңундагы негизги бийлөөчүлөрү болгон сибирдик кыргыздардын улустарынын саясий ролу ошол жуңгардык акыркы чапкын менен бүткөн. Калган кыргыздарга орус аскерлери бүлгүн салган. Жуңгарлардын 1703 жылдагы сибирдик кыргыздарга салган бүлгүнү жана улам чыңдалган орус оторчулугу кыргыз улусундагы жалпы этностук социалдык жагдайды кескин өзгөрткөн. Кыргыз журтунун 17-чи кылымдагы жаңы жалпылама аталышы Хонгарай, кыскача айтканда Хорай болгонун этнограф Виктор Яковлевич Бутанаев айтат. 3000 түтүн сибирдик кыргыздардын Жуңгарияга айдалышы менен бир мезгилде ондогон жылдары алардын ордуна Энесай өрөөнүнө кыштым абалында болуп келген уурулар улам көбүрөөк жайгашкан. Кайра кайткан кыргыздардын бөлүгү орусиялык оторчулуктун шарттарында эч бир саясий таасирге ээ болбой мурдагы кыштымдарына жуурулушуп кеткен. 1758 жылдан тартып Хорайлык жерлерди Цин Манжур империясынын аскерлеринен казак орус бекеттери коргоп, азыркы Хакасия толугу менен Орусия империясынын аймагы катары бекемделип калган. 17-чи кылымдын экинчи жарымынан тартып Хорай аталышы аз-аздан унуткарылган. Орустар жергиликтүү калкты минусун татарлары деп атагандыктан жергиликтүү калк өздөрүн кыргыз дебестен тадар деп атай баштаган. Жуңгариядан Энесайга кайтып келбеген кыргыздардын бири Шинжан Уйгур автоном районундагы Дөрбөлжүн уезинин Чугучак аймагына караштуу айылдарында байырлашат. Айрым жуңгариялык кыргыздар Волга дарыясынын боюна чейин качкан калмактар менен кетишкен. Айрымдары теңир тоолук кыргыздарга, казактарга, уйгурларга, чыгыш теңир тоолук калмактарга жуурулушкан. Жуңгариядагы сибир кыргыздарынын Чакан тоо Цин императору Цянлун бийлеп турган доордо манчжурлар тарабынан күч менен көчүрүлүп, Манчжуриянын Хэйвунцян виолетиндеги Фую уездине жана ага жакын аймакта жайгаштырылган. 13-чү кылымдын акырында Манчжурияга көчүрүлгөн кыргыздар менен алардын этностук байланышы бар экендиги божомолдонулууда. Демек балдар 17-18 кылымдын башындагы түштүк сибир кыргыздарынын саясий тарыхындагы негизги окуяларды карап чыктык. Эми балдар кыргыздардын 17-18 кылымдагы чарбасынын негизги тармактарына токтолсок. 17-18 кылымдарда кыргыздар негизинен көчмөн жана жарым көчмөн мал чарбачылыгы менен кесиптенишчү. Алар бийик тоолуу аймактын ысык суугуна көнгөн чыдамкай, кышкысын каар деп оттоп, кол карабаган, жаратылыштын оор шарттарына ылайыкташкан топоз, куйруктуу, кылчык жүндүү кой, эчки, төө,
Уй, айрыкча жылкыны көп кармашчу. Анткени жылкы кыштыр жайдыр жайыт табагылып, эмгекти көп талап кылчу эмес. Ошондой эле чыгымы да аз болгон. Жылкы уна катары пайдаланылган, жылкыны калынга кошуп беришкен, айыпка жыгылганда төө баштаган тогузга жылкы сөзсүз кошулган. Байдын жылкысы канчалык арбын болсо, анын кадыр баркы ошончолук жогорулап, мен жылкылуу бай деген атак алган. Жылкынын терисинен булгары, кайыш, көкөр, көнөчөк, саба жасалган. Жал куйругунан болсо аркан, чылбыр, аргамжы жана башкалар эшилген. Ал эми койдун жүнү менен терисинен кийим кече, үй эмеректери, шырдак, ала кийиздер жасалган. Кыргыздын эң байлары бир нече миңдеген кою боло турган. Кыргыздар мал чарбачылыгы менен бирге эле белгилүү өлчөмдө дыйканчылык кылышкан. Аштык айдашкан. Алыскы атбашы, нарын, суусамыр өңдүү бийик тоолуу өрөндөрдө жашаган кыргыз уурулары дагы дан эгишкен. Көл класында дыйкандар буудай, арпа, сулуу, буурчак жана башка өсүмдүктөрдү өстүрүп, кырманы кызылга толо мол түшүм алышкан. Чүй, талас, аймагынын суусу мол түзөң жерлер көк жайыктар дыйканчылык кылыш үчүн аябагандай ыңгайлуу болгон. Анжан тарапта жашаган кыргыздар дыйканчылык кылып, дан багуунун сырын мыкты өздөштүрүшкөн. Кыргыздар жерди ат же өгүз кошулган темир түштүү жыгач буурсун менен айдачу. Темирден жасалган кетмен, орок, таш жаргылчак кеңири тараган. Ошондой эле ун тарта турган суу тегирмендери дагы пайда болгон. Кол өнөрчүлүктө ууз кыз келиндер жүндөн, териден, чууда кылдан түрдүү үй эмеректерин камдап, өргө көтөрүшчү. Кийимдерди тигишчү, өрмөк согуп кооз сарыларды токушчу. Колунан көрү төгүлгөн усталар менен зергерлер боз үйдүн жыгачын даярдап, темирден, жезден, күмүштөн, булгарыдан, кайыштан, жыгачтан ар кандай буюмдарды, ат жабдыктарын жасашчу. Кыргызстандын түштүгүндө ферганалык шаарларга жанаша жайгашкан айылдарда кебизден жип ийүү, кездеме токуучулук жакшы өнүккөн. Соода сатык анча жакшы өнүккөн эмес. Себеби көчмөн калктын көпчүлүгү жупуну жашаган, товардык акча мамилелери баштапкы деңгээлде кала берген. Тышкы соода көбүнесе чийки затты товарга айырбаштоо мүнөздө жүргүзүлүп, акча тыйын көбүнесе отурукташкан калайык менен мамиледе колдонулган. Бийлер, байлар чыгыш теңир тоонун жана Фергананын кан базарларына мал айдатып барып, өздөрүнө керектүү буюмдарга алмашып келишчү. Жайкысын жайлоолорго, коңшу калалардан, өлкөлөрдөн көпөстөр келип, соода кылып кетишчү. Кашкардан, Борбордук Азиянын шаарларынан Кыргызстанга тынымсыз каттап турган соодагерлер да болгон. Алар кебизден токулган ар түркүн кеземелерди, алтын-күмүш билериктерди, сөйкө шакектерди, фарфор идиштерди, курал-жарак, кант, чай жана башкаларды алып келишчү. Ошондой эле жүн, тери, кийиз жана башка мал чарбасынан алынган заттарды, азык-түлүк, аң терилерин жөнөтүшкөн. Демек, балдар, кыргыздардын чарбасынын негизги тармактары бул мал чарбачылык, дыйканчылык, кол өнөрчүлүк болгондугун биле алдыңар. Эми балдар, кыргыздардын 17-18 кылымдагы коомдук түзүлүшү тууралуу сөз кылалы. Бул мезгилде кыргыздардын арасында феодалдык мамилелер үстөмдүк кылганы менен али уру-уруктук бөлүнүүлөр сакталып турду. Деги эле көпчүлүк элдерде, айрыкча казактар, кыргыздар, көчмөн өзбектер, кыпчактар сыяктуу көчмөн мал чарбачылыгы менен алектенген калктарда этностук аң сезим эки катмарды камтыган. Бир эле учурда өз элинин урпагы экендиги тууралуу, ошондой эле өз уруусунун жана кайсы бир уруунун ичиндеги чакан уруктун өкүлү экендиги тууралуу түшүнүктөр жанаша жашаган. Мына ушул кош сезим бири-бирин эч качан жериген эмес. Демек, кыргыздын административдик саясий бөлүнүшүнүн өзөгүнүн негизинен өз алдынчалыкка ээ уру-урук бирикмелери түзгөн. Кыргыздар ал кезде азыркы ата журту Кыргызстанды толук Өзбекстандын, Тажикстандын жана Памир, Чыгыш Теңир тоонун чөлкөмдөрүн ээлеп турчу. Аталган аймактарда бугу, сары багыш, солто, саяк, черик, кушчу, сару, моңголдор, кыпчак, дөөлөс, адыгине жана башка кыргыздын чоң уурулары турган. Булардан тышкары көп сандаган майда уру-уруктар жашачу. Ар бир уру өз ичинен чакан уруктарга бөлүнгөн. Бул мезгилде кыргыз уруларынын арасындагы мурдагы патриархалдык социалдык мамилелер кыйла чийеленишип,
чөлкөмдүк жана жалпы улуттук мамилелерден тышкары көп этностуу коомго таандык мамилелер дагы үстөмдүк кылган. Ири бай манаптарга айланган ууру башчылары бөлөк бөтөн уруктар менен уурулардан бөлүнүп, кандаш жакындарынан кол үзгөн. Үй бүлөлөрдү, топторду өз уурусуна кошуп алууга ынтызар болгон. Ар уурунун ата теги тууралуу уламыштар, санжыралар, эзелки аттары, тилдеги кээ бир диалектилик бөтөнчүлүктөрү, тиешелүү тарыхый географиялык чөлкөмдүн саясий тарыхындагы салымдары жөнүндө аңыздар сакталып кала берген. Кыргыз уур уруктары жалпы жонунан аймактык маанидеги эки чоң топко, оң жана сол канатка, андан сырткары ичкилик тобуна кирчү. Оң канатка тагай, адегине, муңгуш бутактарына бөлүнүп, төмөнкү уурулардан турган. Түндүк Кыргызстанды негизинен оң канат уурулары жердеген. Ошондой эле балдар, ичкилик кыргыздын эң ири үч уурулук бирикмелеринин биринин аталышы. Төмөнкү уурулардан турат. Ал эми сол канаттагы кушчу, саруу ууруларынын жоондугу таласта турган. Сол канатка жана ичкиликке бириккен уурулар Кыргызстандын түштүгүн Фергананы жана Памирди жердеген. Өндүрүш каражаттарына жеке менчиктин өкүм сүрүшү калктын социалдык топторго, таптарга жиктелиши менен коштолгон. Келгиле балдар, кыргыздардын социалдык стратификациясын карап көрсөк. Жогорку катмарларга би, бай, баатырлар кирсе, төмөнкү катмарга кедей, чарбадар, кул, күң деп аталышчу. Бийлер артыкча укукка ээ ак сөөктөр эле. Улуу бийлер өз орусунда башкаруучу бийликти ишке ашыруу менен гана чектелбестен, тышкы иштерди коңшулар менен карым катнашты, аскер жана сот иштерин да тескеген. Би кааласа коңшу өлкөлөргө кол сала алмак, же болбосо бөлөк мамлекеттердин өкүмдарларына же колбашчыларына көмөккө аскер жибере алчу. Өтө маанилүү сот иштерин дагы жеке өзү чеччү. Бийлердин 40 жигиттен куралган кошуну болгон, зарыл болгон учурда букаралар өз элдик кошун жыйнай алышчу. Бийлер топтогон ууру кошундарынан согуш маалында жалпы кыргыз аскерлери куралчу. Ошондой эле бийлердин бийлиги атадан балага мураска өтүп турган. Кыргыз башкаруучу табынын өзөгүн байлар түзгөн. Сандаган төрт түлүк малга ээлик кылганы менен байлар саясатка, бийлик жүргүзүүгө көп аралаша кийликше алчу эмес. Ал эми баатырлар өзүнүн эр жүрөктүүлүгү, кайраттуулугу жана чечкиндүүлүгү менен айырмаланышып, өзгөчө жоого каршы жоортулдарда, айгышкан айкаштарда, тайманбас көк жалдыгы менен атакка ээ болушкан. Ошол кезде кыргыз элинин көпчүлүк бөлүгүн түзгөн карапайым эмгекчи калк чарбадарлар деп аталып, бир аз сандагы карамалы, майда жандыгы боло турган. Кедейлер байдын малын багып, жалчылык кылып жан бакчу. Ири феодалдын атак таңктуу бийлердин ондогон колдору боло турган. Кулдар туткундардын, кылмышкерлердин, карызга баткан жарды жалчылардын эсебинен топтолчу. Кожоюндар кулдарын өзүнүн менчик мүлкү катары пайдаланып, калынга, сепке кошуп беришкен. Аш тойдо байгеге сайышкан. Кун төлөгөндө жөнөтүшкөн. Эми балдар, бүгүнкү сабакты бышыктоо үчүн төмөнкү окуяларды даталары менен дал келтиргиле. Кана балдар, жоопторубузду салыштырып көрөлү, силерде суроолорго жооп берди деп ойлойм. Кайсы жылы сибирдик башкаруучу алтысардык Эренакбек жуңгардык аскерлер менен бирдикте Красноярск острогуна чабуул жасаган? Ооба, 1667 жылы. Экинчи сурообуз: Эренак орус бийлик өкүлдөрү менен келишим түзгөн жыл бул 1678 жыл. Жуңгардык Севанараптан коңтайшы 3000 түтүн кыргызды Сибирден Жунгарияга күч менен көчүрүп кеткен жыл 1703 жыл. Жуңгардык коңтайшы Харахула качан сибирдик кыргыздарга өз бийлигин орнотууга жетишкен? Туура жообу 1633 жыл. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабакка кыскача жыйынтык чыгарсак. 17-18 кылымдын башында түштүк сибирдик кыргыздын жана башка түрк элдеринин тышкы баскынчыларга каршы көз карандысыздык үчүн күрөшүүнүн доору болгондугун биле алдыңар. Кыргыздарда жаратылыштын шартына ылайыктуу мал чарбачылыгы үстөмдүк ролду ойногон.
анын негизинде кол өнөрчүлүк жана соода-саттык өнүккөндүгүн аныктадыңар. 17-18 кылымдагы кыргыздардын коомундагы социалдык катмарлар жана уру-уруктук бөлүнүүнүн өзгөчөлүктөрүн анализдеп билдиңер. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат, сак саламатта калгыла.